Ассалому алейкум, урматтуу Москвадагы мекендештер жана ошондой эле такси кызматында эмгектенип жүргөн жалпы айдоочулар! Сиздерге бир сонун чайкананы тааныштырып коеюн деп, сунуш иретинде. Бул реклама деле эмес, чындыгында мен күндө түштөн убагында ушул жерге келем. Тамактары өтө даамдуу, акчасы да мына өтө кымбат эмес. И эң плюс жери, бул чайкананын такси кызматындагыларга чайы, наны бесплатный, бекер. Бул мына метро Чертаново, Чертановский, Южный, Пражский тараптан шаарды көздөй келатканда Чертанова көчөсү менен, ушу метро Чертановадан вот төрт көчөдөн солго буруласыңар. Метро Чертановскийден солго бурулганда эле биринчи солго бурулган көчө келет. Ошол солго бурулган көчө менен, аты унутуп калдым көчөнүн, азыр мен мына видеодон көрсөтүп кетем. Бул жерде пруд бар, кичинекей озеро, кафеси дагы бар. Мына, туугандар, ушул жерден бурулганда эле азыр келебиз чайканага. Чайкананын аталышы «Беш бармак». Мына оң тарапта көрүнүп турат. Өтө сонун даам, башка жерден чай ичпей каласыңар, туугандар, чындап. Мен Котельникиден ушул жака келип, кайсыл жерде, Москванын кайсыл бурчунда болсом дагы, ушул жерге келип чай ичкенге аракет кылам. Себеп дегенде, тамактары биринчиден даамдуу, халал, адал, экинчиден, баасы өтө кымбат эмес. Чайкана, отурган жер дагы кафе деп койсок болот. Метро Чертановский, ушул жерде жайгашкан. Мына машина койгон парковкасы дагы кенен. Азыр мына форсажниктер келип, түштөнүүгө келдик. Тынчтык, беш бармак жөнүндө айтып койбойсуңбу? Өтө керемет. Москвадан чыгып, дам тартып, чай ичип отурайын дедим. Бул уже чайкананын экинчи этажы. Киргенде эле восток колорит, өтө сонун жасалышы. Бул жерде бүт адал тамактар. Мына, туугандар, келсеңер болот. Өтө уютный, өтө сонун. Буну, досторум, кафенин аты өзү негизи «Беш бармак», бирок кетмен сап, чапкы сап деп да коюшат. Себеп деген мирден да сапка окшош таяктан жасалган. Мына «Беш бармак» чайканасынын лагманын заказ кылдык, келди, өтө даамдуу. Форсажники, мына түштөнүүгө келген жигиттер бул жакта. Нургазы, ушул чайкана тууралуу айтып койсоң, тамактары, сервиси кандай? Тамактары эме жок, жалоба жок вообще. Жалоба болгон дагы эмес. Тамактары даамдуу, сервис өзүнүн убагында, парковка кеңири, тамактардын баасы дагы приемлемый. Таксисттерге, анан баягындай компанияларга аябай ыңгайлуу. Биякта дагы немелер бар, место бар. Бул жакта столдор бар экен, э? Банкет өткөзсө болот. Тамактарына вообще сөз жок. Сөз жок. Короче. Ай, красавчик. Мурат, канча жылдан бери же канча айдан бери бул жака келип тамактанасың? Бир жылдан бери. Мурат боюнча бир аз токтолуп кетейли. Баардыгыңар билген Мурат. Бир жылдан Каримов. бери келем, бир жылдан бери келип. Күчтүү досубуз. Случайно келип калганбыз. Случайно келип калып, ушунда жаңыдан ачылып аткан экен. Анан что тамактарын жесек, уже котлет, бифштекс буга чейин көп жерден жегенбиз, бирок котлеттер окшошпойт эле да. Анан что то котлеттер жесек, уже свежий болуп, анан уже жакты. Андан кийин ушул келмей болуп калдык. Күнүгө эле бир маал тамак жебесек, бияктан жүрө көрүп алабыз. А, машалла. Анан тейлөө кызматтары жакшы да, бул жерде шыпылдап тыпылдап турушат. Туура айтасыз, Мурат мырза. Бул жерде мына көрүп аткандай өтө сонун, жасалгасы дагы аябай сонун. Келип эс алып кетсеңер болот. Тамагыңар таттуу болсун. Адрес үстүндө айтып кеткем. Микрорайон Северная Чертаново, 4. Микрорайон Северный Чертаново, 4 экен. Ориентир — метро Чертановская жол.